Антаус, негизи акыркы кездери аталар апалар тууралуу жагымдуу музыкалык чыгармаларын элге тартуулап жүргөн Самара Каримова бүгүн биздин кадырлуу коногубуз. Саламатсызбы? Хош келиңиз. Чоң рахмат. Көргөнүңүзгө абдан кубанычтабыз. Мен да абдан кубанычтамын. Учурдан пайдаланып биздин сүйүктүү 5-чи каналдын жалпы көрүүчүлөрүнө салам жолдоп кетейин. Бүгүнкү күнүңүздөр ийгиликтүү өтсүн. Ооба, айтканыңыз келсин. Сизге да ийгиликтер болсун. Мындай суроо бергим келип атат. Жаңы эле клип көрдүңүз, Жакып Сыдыковтан жактыбы? Ооба, мага аябай жакты. Бул негизинен тамашалуу. Учурдан пайдаланып эфирден Жакып агабызга ийгилик каалап кетейин. Абдан сонун позитивдүү. Ал эми багында өзү деле айтып кетти го, жогоруда бышкан ашка сынчы көп деп, ар ким ар нерсе деген менен, бирок бул сонун маанай тартылат экен. Негизи биздин айрым телекөрүүчүлөр аз көрүп жатып, кызыкса керек, Самаранын таңы кандай башталат деп. Сиз негизи күнүгө эртең менен ойгонгондо эң биринчи эмне кыласыз дегиле, таңды кандай баштайсыз, балким чуркайсыз дегендей эртең менен. Эртең менен чын айтыш керек, мен чуркабайм. Бирок багындай менин күнүмдө аябай кыймыл көп да. Мен бир жеринде турбай, өтө бат кыймылдап жумуштарым абдан көп. Мен таң эртеден эрте турганда эле мен башымда дайым китеп болот. Мен болбосо бир ырларды жаттайм, болбосо бир макала каптарды окуп, себеби эрте менен баягы айтып коет го, мээ свежий болот депчи. Ошонун сыңарында эрте менен, бүгүн да эрте менен 5:30 тургам. Анан бир аз 15 минутадай китеп окуп, анан кийин бир аз өзүмө даярданып, ошол 5-чи канал аркылуу көрмандар, эл жыртыбыз менен жолугам деп даярданып келип калдым. Эң сонун экен. Ал эми акыркы жолу сиз кайсы китепти окудуңуз? Акыркы жолу азыр мен ошол Султан Раев агабыз кече жакында эле өзүнүн Жан жаза деген жаңы романын подарка кылды, белек кылды. Бирок аягына чыга элекмин. Өтө мындай философиялуу оор чыгарма экен. Окуп баштадым. Кийинки келгенде буюрса сюжетин айтып берейин. Жакшы. Чыгармачылыгыңызда кандай жаңылыктар болуп атат? Чыгармачылык негизинен дайым эле издөөнүн үстүндө болот экенбиз. Чыгармачыл инсандар бул жылдагы 2016 өзүңүздөр көргөндөй момундай саркеч биздин ушул кыргыз элибизге таандык чапандарды кийип келдим. Анткени ошол кыргызга белгилүү мыкты улус чеберлердин бири Жумагүл эже болуп иштешип баштадык. Синемарт продакшн менен менин продюсерим Арсен Меңдибаев ошолор менен сүйлөшүп, өзүңүздөр көргөндөй менин күнүмдүк кийимдеримден баштап сахнага кие турган, буюрса чет жактарга бул жыл көп чыгалы деп пландап жатабыз. Чакырууларды дагы алдык фестивалдарга. Анан буюрса өтө жаңылыктар көп эле. Биздин билүүчүбүзчө сиз чыгармачылык жолду продюсер жок баштагансыз. Андан соң продюсер менен иштешип баштаганыңызды уктук. Бул кадамга эмне түрткү болду? Негизинен бул убакка чейин мен өзүм анан жолдошум экөөбүз колдон келишинче аракет кылып, азыр көптүр ошол кыргыз эл ичинде бир аз өзүмдүн көрөрмандарымды топтоп, бир аз элге таанылдым дегендей. Эми болсо биздин максат дагы да сапатка жакшы иштеп, ушундай Орто Азияга дагы, башка Европага, чет жактарга чыгуу, анан ушундай кадамдарга сөзсүз сапаттуу видеоклиптер, сапаттуу ырлар, ушундай деги эле сапаттуу сүрөттөр баары керек да. Ошондуктан мен Синемартты, Арсен Меңдибаевди ушул Кыргызстандагы эң мыкты медиа продакшндардын бири экенин баарыбыз билебиз. Андан да сырткары менин чыгармачылыгымдан жаңы баштагандан эле Арсен байке менен абдан жакшы жолдошум, экөө да агайыны дос болупчу. Анан үй бүлөлүк дагы өтө жакшы катышпыз, ошондуктан Арсен байкенин колуна тапшырдым. Жакшы экен. Ага, кандай жаңырларды сизден күтсөк болот? Жаңырларды буюрса кечээ жакында эле кечээ баягы сыясы кургай элек дейбизби, Сезбек Исканалиев агабыз өзү атайын мага бир эки чыгарма жазды, ошону аранжировкага бердик. Андан сырткары эле жакында Баргым келет апама деген чыгарма, ошол байма бай кетип учурда акыркы репертуарым жаңырлардын бири десем жаңылышпайм. Анан Эркин Мерканов дагы учурда жаңырлардын үстүндө иштеп жатат. Ошол колдон келген аракеттин баарын эле, эмгектин, энергиянын баарын ушул жаңырларга, жаңы нерселерге жумшап жатабыз. Кайсыл темаларда болуп атат? Аябай бир 5-6 чыгарманы жазып атыпсыз, биз түшүнүгүбүз боюнча. Түшүнүгүңүздөр боюнча туура 5-6 тема бул. Негизинен менин басымдуу бөлүгүм ата эне балага кайрылган ырлар болчу. Ошого эми азыр сүйгөттүк, себеби лирикалык ырлар адам канча укса да тажабайт. Ошондуктан лирикалык сүйүү жөнүндө ырларды тандадык. Дагы буюрса сөздөрү бүтө элек ырларыбыз да бар. Негизинен эми бүткөндөн кийин мактансак жакшы болот. Негизи билесизби, сизди биздин телекөрүүчүлөр сүйүктүү жар, мээримдүү эне, ошол эле учурда актриса, таланттуу ырчы катары билишет. Бардык нерсеге кантип убакыт табасыз? Энергия кантип жетет? Негизинен бул суроо мага абдан көп берилет.
эми билбейм чындыгындачы аракет кылса берекет дегендей аракет кылып эрте менен эрте туруп пландап эле кадимкидей эле негизинен эле биздин кыргыз элинин айымдары кыздары өзгөчө чыйрак ошол эле учурда назик ошол эле учурда абдан тың болушат деп ойлойм. Анан албетте жакындарымдын колдоосу менен ошондой шартты түзүп берген менин үй бүлөмө жакындарыма рахматымды айтам. Жакшы экен, анан кийин ошо жакында эле музыкалык каналдардан сиздин клибиңизди көрүп атабыз. Көп болуп калды, 1-2 ай болуп калды окшойт. Мен апамды көйнөгүнөн тааныган чыгармасынын клиби кетип атат. Канча убакыт тарттыңыздар эле? Бул клипти негизинен клип тартабыз, тартпайбыз болуп эки ара ал жыл болуп жаткан. Анан көптөр ушуларынды аябай жакшы көрүшөт экен. Сөзү Фатима Абдалова, Обон Түмбай Колдошовдуку. Анан ойлону ойлону тартып коелу дегенбиз. Көптөр ойлойт, клиптеги апалар менин апам депчи. Менин апам айылда узакта болуп калгандыктан клипке түшкөнгө шарт болбой калды. Анан убакыт болуп мен бул жака келгенде менин бөбөктөрүмдү карашка туура келип калчы. Ошондуктан апам түшпөй калды. Анан буюрса кийинки клиптеримде сөзсүз атенем, ушундай жакындарымды, эки апамды тартканга аракет кылабыз. Канча убакыт тарттыңыздар? Канча убакыт? Аз эле бир жумадай тарттык го. Ал бул студиянын ичинде тарткан үчүн оорчулук жараткан жок. Жакшы, бирде карасак эле Бишкекте болуп каласыз, бирде карасак эле Ошто жүрөт деп угуп калабыз. Негизи туруктуу кайсыл жакта жашайсыз? Турукту Ош шаарында жашайм. Ош шаарында Султан Ибраимов атындагы улуттук кыргыз драма театрында актриса болуп эмгектенем. Ошол жакта эле эми бул жакта болсо ушундай сиздерге окшогон жакшы каналдар, радиолор чакырганда атай азыр эми Кудайга шүгүр дешибиз керек. Учак менен болгону 1 саатта келип калабыз. Келип туруп ошол 1-2 күндө жумуштарды бүтүрүп анан кайра Ошко учуп кеткидей кылыпчы. Анан Ошто жашайм, бул жака ушундай жумуштар болсо келип кетем. Эң сонун экен. Негизи биздин азыр кыргыз эстрадасындагы көпчүлүк ырчылар эл аралык сынактарга барып өзүнүн талантын даңазалап келишет. Сиз дагы ошол сынактарга катышуу тууралуу пландар барбы? Ооба, бул сынактарга катышуу, ошол чет жактарга чыгуу ар бир чыгармачыл инсандын кыялы болсо керек. Мен дагы ушул кесиптештериме, өзүм теңдүү корбо курдаштарыма баарына ийгилик каалайм. Себеби баардыгыбыз эле ушул сахнага кадам баштаганда эл үчүн бир нерсе кылсак деп ниет кылып баштайбыз да. Анан буга чейин өзүңүздөр билесиздер, менин 3 кичинекей бөбөгүм бар, мен удаа төрөдүм. Анан ошол балдарым буюрса чоңоюп жатат, буюрса эртең 6 февраль менен кичинекей көкүрөк күчүгүм Алихандын туулган күнү 1 жашка чыгат. Чоң рахмат, убакыт бат эле өтүп кетти. Анан эми ошо балдарым бир аз торолуп калды, эми буюрса чет жактарга чыгып колдон келишинче алган билимибизди, даярдаган ырларыбызды көрсөткөнгө убакыт келди го деп ойлойм. Сөзсүздөрдү күтөбүз. Ал эми мындай суроо бергим келип атат да, сахнада биз сизди жакшы ырчы катары тааныйбыз, жакшы билебиз. Ал эми үйдө кожойке катары кандайсыз? Үйдө ашканада ар бир айым өзүнү ашканада кандыша сезсе керек. Баягындай үйдө коноктор көп келет, досу, жолдошторубуз абдан көп, анан айылдан да көп келет дегендейчи. Эми колдон келишинче үйдө кожойке болгондон кийин сенден күтөт баягындай вниманияны деп коебузбу орусча айтканда. Анан колдон келишинче аракет кылам. Бир эле мен эмес, жогоруда да айттым, кыргыз айымдары бар жагынан тың болот, ошондуктан жакшы элемин. Кайсы тамакты жакшы көрөсүз же жакшы жасайсыз? Же жолдошуңуз кайсы тамагыңызды жактырып көбүнчө урда сурап жейт? Жолдошумдун эң жакшы сапаты такыр тамак тандабайт. Мен эмне тамакты бышырсам тамшану менен жейт. Анан болсо негизинен баягындай жумуштарга байланыштуу көбүнчө көчөдө тамактанганга туура келет. Ал эми убакыт болуп калганда эле айтат, ой үйдө эле тамак кылып жейлечи, сен тамагыңды сагынып калдым деп. Анан көтөрүнүп келип үйгө келип тамактарды бышырып калабыз. Негизинен бир тамак деп айта албайм. Негизинен мен улуттук өзүбүздүн тамактарды жакшы көрөм. Эң сонун экен. Ал эми сиздин балдарыңызды каралашууга ким жардам берет? Каралашууга биздин эң жакшы жардамчыбыз биздин апам, тайнебиз. Учурда азыр эфирден көрүп жатышат, менин бөбөктөрүм дагычы аман эсен чоңойшсун. Ушул бактым тоодо экен, ата энем бар, ошолор каралашып. Себеби бөбөктүн кароо аябай кыйын, кээде 4 уйку түндө бөлүнүпчү. Ал эми мен ушул оорумду колдон алган биз 8 бир тууганбыз. Менден чоң 6 эжем бар да, менен кийин бир иним бар. Ошондуктан эң акыркысы эркек бала турбайбы? Ооба, менден кийинкиси эркек. Кыргыздар ушундайбызбы? Жардам берип эркек балалуу болгучакты төрөп ошолор жардам берип турушат. Жакындарыңыздын ар дайым курчоосунда күлүп жайнап жүрө бериңиз, кыргыз элине көптөгөн музыкалык чыгармаларды тартуулай бериңиз. Чоң рахмат. Ал эми мындай алдыда койгон пландарыңыз тууралуу да сурайлы деп
Чечти. Кандай пландар болот? Негизинен ар бир адам алдына максат коюп жашайт. Деги эле алдына эмес, эртеңги күнгө деле максат коебуз го. Мен дагы келечекте абдан жакшы пландарыбыз көп. Эң башкысы үй бүлөм менен ушундай кыргыз элибизге жакшыларды чет жактарга жогоруда да айттым, азыр да айтайын. Чет жактарга чыгып, ушундай сынактарга катышып, фестивалдарга катышып, кыргыз элибиздин желбирегин, желегин желбиретсем, бул мен үчүн чоң сыймык. Ошол эле учурда үйдө дагы мыкты кожойке болуп балдарымды эң жакшы тарбияласам мен үчүн ийгилик. Эң сонун биздин айрым көрүп жаткан кожойкелерге сиз мотивация болуп бере алдыңыз деп ишенебиз. Чоң рахмат сизге. Урматтуу. Сиз менен коштошпойбуз. Сизден бир жагымдуу музыкалык чыгарманы сурайбыз. Азыр бир нече көз ирмемден кийин урматтуу достор, ага чейин. Ага чейин аш түзмө рубрикасын көрөлү. Кеттик. Бирибизди улантабыз достор. Баарыбыз сөз үстүн башында айтып өткөндөй эле бизде бүгүн конокто Самара Каримова. Айтыңызчы, бүгүн кандай чыгарманы дайындап келдиңиз? Негизинен азыр ойлоп жатам, эртең менен баарыбыз ушундай жагымдуу музыкага муктаж болобуз. Ошондуктан шаңдуу бир жакшы чыгарма тартуулап берейин. Сөзү Обону Табылдактанов агайыбыздын Келсеңчи деген тамашалуу чыгарманы тартуулайлы. Эң сонун экен. Келиңиз анда. Кеттик. Баарыбыз чогулайлы. Good.